Салык көтөрүлгөнүнө нааразы болгон Дордой базарынын соодагерлери митингге чыгышты. Мамлекеттик чыккынчылыкка айыпталган Адахан Мадумаров Орусияда кыргыз мигранттарына таксист болуп иштөөгө тыюу салынышы мүмкүн. Кондогу соңку окуяларды айтып берем, саламатсызбы? Ош алайына жолунда кырсыктан 4 адам каза болду. Маалыматка караганда кырсык 3 сентябрда Карасуу районунун Талдык айылында катталган. Анда Honda Accord үлгүсүндөгү унаа менен жүк ташуучу унаа сүзүшкөн. Кырсыктын кесепетинен айдоочу жана 3 жүргүнчү каза болду. Ош облустук жол кыймылын көзөмөлдөө башкармалыгы каза болгондор бир айылдын тургундары болгонун маалымдады. Алдын ала маалыматтар боюнча алар тең туштары болушкан. Соцтук тармакта аймак аралык кастыкты козутууга айыпталып 27 жаштагы жаран кармалды. Бул тууралуу Ички иштер министрлиги билдирди. Маалыматка караганда 2 сентябрда социалдык тармактарда белгисиз жаранды массалык маалымат каражаттарына регион аралык кастыкты козутуучу сөздөрдү айтып видео кайрылуу жасаган видеосу тараган. Аталган факты боюнча кылмыш жаза кодексинин 330-чу беренеси улуттар аралык кастыкты козутуу боюнча иш козголуп, жаш жигит кармалган. Учурда тергөө иштери уланууда. Дордой базарынын соодагерлери салыктын көтөрүлүп жатканынан улам митингге чыгышты. Айтымдарында салыктын жогорулашынан улам базарда соода кылуу майнапсыз болуп калды. Учурда салыкчылар бир нече контейнерлерге мөөр басып жаап кетишкен. Өкмөт соодагерлерден түшкөн пайдасынан 10% салык төлөөнү талап кылууда. Урматтуу ишкерлер, мен силерге жолу, мен силерге айтып атам. Моо жакка жылгыла, моо жакка жылгыла. Транспортту токтотпогула. Азыр мага зам председатель налоговый чалды келатат. Жаңы эле чогулуш бүттү келатат. Ошон күтсөңөр күткүлө. Бир жакка жылгыла, машинанын жолун жаппагыла бир сураныч. Чын товарды складтан алып түзөт. Мына 10 миллионго товарым бар десе, ишкер булар деген налоговый 15 миллион деп жазып койгон. Контрольный закупка мененчи. Эми ушу 10 миллион менен жана 10% той никогда не выходил никакие митинги. Дордой всегда решал вопросы конструктивным диалогом. Поэтому сейчас давайте не будем поддаваться каким-то провокациям. Поднимаем руки, выходите и говорите свои недовольства. А еще лучше, чей склад проверили, кого заставили платить 10%, выйдите сюда. Кто действительно этим коснулся, выходите сюда, ничего не бойтесь и говорите. Нааразычылыкка чогулгандардын саны 500-гө чукул болгону айтылууда. Дордой комплексинин кесиптик кошуунунун башчысы Дамира Дөлөталиева салык кызматы менен сүйлөшүүлөр болуп жатканын билдирди. Дордой Жунхай базарларынын соодагерлери буга чейин дагы нааразычылык акцияларына чыгышкан. Алар патент системасын калтырууну, салыктын наркын көтөрүүнү токтотууну талап кылышкан. Ички иштер министрлиги аптанын соңунда Жогорку кеңештин депутаты, бүтүн Кыргызстан фракциясынын лидери Адахан Мадумаровду мамлекеттик чыккынчылыкка айыптап камак алды. Эл өкүлүн 2 сентябрда жашы жетелек уулу менен сейилдеп жүргөндө ИИМдин спецназы кармаган. Дарыны берип коеюн. Көзөйнөк мен дары. Берип жердим пакеттин ичинде. Алда пакет. Азыр каяк алып барда? Пакет. Эй, пакетти берип коюм, пакетти. Алда пакет. Пакет, пакет. Дай пакет, брат. Эй.
Madumaровтун камакка алынышы коомчулукта түрдүү пикир жаратууда. Эл өкүлүнүн партиялаштары жана тарапташтары муну саясий куугунтук деп баалап жатышат. Алар парламент быйыл эс алууга тарар алдында бүтүн Кыргызстан фракциясынын лидерине кол тийбестикти алып, кылмыш жоопкерчилигине тартууга макулдук берген берене таптакыр башка беренеге алмашып калганына нааразы болуп жатышат. Алсак Мадумаровту жоопко тартууну сурашканда бийликтен аша чабуу беренесин коюшкан. Бирок кармалгандан кийин мамлекеттик чыккынчылык беренесине өзгөртүлгөнү маалым болду. Жогорку кеңеш рассматривал вопрос представления генерального прокурора по вопросу злоупотребления служебным положением. Но сейчас почему-то следствие меняет ему госизмену. Вопросов очень много. Юридических тоже очень много. Очень много несостыковок. Ну посмотрим. Дальше следствие покажет. Время покажет. Как его самочувствие? Ну, хорошо, хоть разрешили спустя 4 часа ему лекарства. Вы знаете, что у него есть определенные проблемы со здоровьем. Вот. Но до того, более 4 часов, ему не давали ни воду, ни лекарства. Я думаю, что это своего рода даже были пытки. Ну, это морально, это тяжело. А так он, вы же знаете, что он профессиональный политик. В политике он давно. И, в принципе, я думаю, что он бы, наверное, был готов морально. Депутаттын баш коргоо чарасы дагы жабык түрдө каралып, журналисттер жана тарапташтары киргизилген жок. 1-май райондук соту Мадумаровду 24 октябрга чейин УКМКнын тергөө абагына камоо чечимин чыгарды. Бүтүн Кыргызстан фракциясынын мүчөсү депутат Искак Масалиев Мадумаровдун камакка алынышын саясий куугунтук деп эсептейт. Бизден макулдук алганда ал кишини кызмат укугунан аша чабуу тууралуу берене менен жоопко тартабыз дешкен. Эч кандай мамлекеттик чыккынчылык деген берене болгон эмес. Демек, биринчиден макулдук формалдуу түрдө туура эмес алынган. Экинчиден ага кылмыш ишин козгоого кажет жок. Себеби 2009 жылы маселени чечиш үчүн президенттин тапшырмасы менен эки өлкөнүн коопсуздук кеңештеринин катчылары протоколго гана кол коюшкан. 2011 жылы ал протокол ишке ашкан эмес. Өкмөт сунуштаганда парламент колдобой койгон. Демек ал күчүн жоготкон ошол учурда. Үчүнчүдөн, Мадумаров боюнча мурунку комиссияда Кыргызстандын жер кадастрынан маалымат сураганыбызда алардан ошол 275 метр биздин карталар боюнча Тажикстанга караштуу болчу деген жооп келген. Адахан Мадумаров коопсуздук кеңешинин катчысы кызматын 2008-2009 жылы аркалаган. Ошол кызматта турган 2009 жылы Ош Баткен Исфана жолун оңдоо жана көпүрө куруу үчүн 275 метр узундуктагы 5 гектар жерди тажик тараптан 49 жылдык мөөнөткө ижарага алуу боюнча протоколго кол койгон. Депутат бул документ юридикалык күчкө ээ эмес экенин айтып келет. Ал сөз болгон протоколго байланыштуу былтыр 14 январдан тарта күбө катары сурала баштаган. Ага чыккынчылык боюнча айып тагылганын былтыр өзү билдирген. Жогорку кеңеш 2022 жылы аны мамлекетке чыккынчылык беренеси менен жоопко тартууга уруксат берген эмес. 2022 жылдын ноябрында парламенттин отурумуна катышкан Садыр Жапаров Адахан Мадумаровду чыккынчылыкка айыптаган. Мурда сабаттуулар берип жиберген жерлерди биз бүгүн сабатсыздар кайтарып алып келип атабыз. Мына азыр Камчыбек Кыдыршаевдин дакылатынан да менин айткан сөздөрүмөн дагы ынандыңыздар урматтуу депутаттар. Мына сиз берип жиберген 4 көчө боюнча протоколго кол коюп жиберген. Аны айтып атпайсызбы? Мыйзамсыз, туалетке барып коюш керек деп. А бирок тиги тарап барбайт экен аны менен. Мына деп эле көрсөтүп туруп алат экен. Бир нече жолу көрсөттү. Өткөндө Астанадан дагы 3 тараптуу жолугушууда да көрсөттү. Мына монтип кол коюп берип коюп эле аткара бербейт деп. Андан бери мына 2 жолу сүйлөшүп келди Камчыбек Кыдыршаевич. Кечээ жакында биз кайра кайтарып аны нейтральный статус КВО бердирип атабыз. Ошого макул кылдык. Сеники да эмес, меники да эмес болсун, андай болсо деп туруп. Мамлекеттин кызыкчылыгын саткандарга айоо болбой турганын УКМКнын төрагасы дагы эскертти. Кимде ким мамлекетке чыккынчылык кылса, кимде ким мамлекеттин ичине бүлүк салуу аракетин жасаса, аларга айоо болбойт. Күч органдарынын жообу андай жарандарга катуу болот. Чек ара протоколу боюнча Мадумаровго укуктук баа берилиши керектигин айткандар дагы жок эмес. Адахан Мадумаров акыркы чакырылышта жогорку кеңешке эң көп добуш менен шайланып келген депутаттардын бири. Ал парламентке келгенден бери бийликтин чечимдерин сындап, өкмөт башчылары катышкан отурумдарда аларга катуу каяш айткан учурлары болгон.
Кемпроват иши кыргыз-өзбек чек арасын тактоодогу кыргыз бийлигинин позициясына нааразычылыгын ачык билдирген. Мындан улам жогорку кеңештин жыйынында УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев менен дагы кайым айтышкан. Президент Садыр Жапаров дагы маалымат каражаттарына курган маектеринде Адахан Мадумаровдун ысымын бир нече ирет айтып сындаган жайы бар. 58 жаштагы белгилүү саясатчы Адахан Мадумаров 1995 жылдан бери Жогорку Кеңештин 5 жолку чакырылышынын депутаты болду. Учурдагы парламенттеги оппозициялык көз караштагы Жападан жалгыз фракция бүтүн Кыргызстандын лидери болчу. Оштогу көкбөрү оюнунан кийинки жаңжалга байланыштуу милицияда баш аягы 65 киши суракка алынды. Алардын ичинен 9 адамга бейбаштык беренеси менен иш козголуп, 5 адам 2 айга камак алынды. Уактылуу кармоочу жайда отурган дагы 4 адамдын бөгөт чарасы бүгүн 4-сентябрда каралат. Калган 56 кишиге укук бузуулар жөнүндө кодекстин майда бейбаштык беренеси боюнча протоколдору түзүлүп кое берилген. Эске салсак 31 августта Оштогу Төлөйкөн ат майданында көкбөрү боюнча президенттин кубогунда чыр чыгып массалык мушташка айланган. Оюндун жыйынтыгына нааразы болгон айрым адамдар талаага чуркап чыгып президенттин көзүнчө ортодогу калысты ур токмокко алышкан. Сиз Арча медианын жаңылыктар чыгарылышын көрүп жатасыз. Биздин YouTube каналыбызга катталыңыз. Биздин XTV телеканалынан көрүп жатсаңыз, экрандагы QR код аркылуу катталсаңыз болот. Ал үчүн телефонуңуздун камерасын экрандагы белгиге сканерлеп көрсөтүлгөн шилтеме аркылуу катталуу баскычын басыңыз. Чыгарылышка лайк басып, пикир калтырып бөлүшүңүз. Бул менен сиз объективдүү маалыматтарды жайылтууга көмөктөшкөн болосуз. Экологияга зыян аз транспорт каражаттарына жашыл номер берилип, айрым жеңилдиктер каралууда. Маселе бүгүн 4-сентябрда Жогорку Кеңештин тармактык комитетинде каралып, биринчи окууда жактырылды. Мыйзамдын демилгечиси Марлен Маматалиев жашыл номерлүү унааларга атайын жеңилдиктер каралып жатканына токтолду. Эле керде ошондой номерди ала турган болсо, ал номердин ээсине ошол жеке мүлк салыгы, машинеге болгон салыгын мындай айтканда азайтуусу болот 10%га чейин. Токтотуучу жайлар, мындай айтканда парковкалардын баардыгы бекер болот. Коопсуз шаар жанагы айыппулдар төлөө багытында ал жерде дагы азайтуулар болот 20%дан 50%га чейин. Жана ошондой эле билесиздер, биз тонировканы киргизип бергенбиз, тонировканы дагы аларга 50% азайтылат. Бул бирден бир ушул машинеге өтүү жана элдерге ушул аркылуу машинелерди алууга багытталат. Эми алардын баардыгы кымбат, жөнөкөй элге алыш өтө кыйын болот. А бирок ушундай бир символдорду берип турсак, экономиянын алкагында эми албетте экинчи окууда дагы бир ойлор келип атат, лизингди дагы карап берсек деп, ушул сыяктуу жеңилдеткен шартта кылып берсек. Депутаттын айтымында бул мыйзам элдин акырындап электромобилдерге өтүүсүнө шарт түзөт. Ал лизинг маселесин дагы каралып жатканын кошумчалады. Соңку кезде Бишкекте абанын булганышы орчундуу маселеге айланууда. Жылытуу сезону башталган учурда башкаланы ыш кара түтүн каптайт. Мындан улам экологиялык транспортко басым күчөп жатат. Жаз аткаруу мамлекеттик кызматы оппозициялык саясатчы Кемпироват боюнча айыпталып, номер 1 тергөө абагында кармалып турган Равшан Жээнбековдун кыйноого кабылганы тууралуу айткандарын төгүндөдү. Мекеменин басма сөз катчысы Ызат Тургунбаева абактарда кыйноого жол берилбей турганын айтып, абактагылардын баары мыйзамда көрсөтүлгөн негизде жана тартипте кармалат деп билдирди. Буга чейин Равшан Жээнбеков тергөө абагынын кызматкерлери жаткан жерде себепсиз тинтип, өзүн сыз, муздак шарты жок камераларга камашканын, ден соолугу мындай камерада кармаганга жол бербесин маалымдаган. Саясатчы мындай мамилени тергөө абагынын жетекчилери УКМКнын буйругу менен жасап жатышат деп билдирген. Жээнбековдун билдирүүсүнө УКМК жооп бере элек. Равшан Жээнбеков Кемпроват иши боюнча бийликтин чечимдерине каршы пикирин айтканы үчүн былтыр октябрда камакка алынган. Мамлекеттик дума Кыргызстандын жарандарына Орусияда айдоочу болуп иштөөгө тыюу салуу боюнча мыйзам долбоорун сунуштады.
долбордун түшүндүрмөсүндө айдоочу болуп иштөөгө бир гана Орусиянын күбөлүгү барларга уруксат берилери каралган. Демилгечилер соңку жылдары Орусияда чет өлкөлүк күбөлүгү бар айдоочулардын айынан жагымсыз жагдайлар түзүлгөнүн белгилешкен. Анда Орусиянын ИИМ'нин маалыматына таянып, чет өлкөлүк айдоочулардын айынан 43 миң жол кырсыгы катталганы айтылат. Расмий маалымат боюнча Орусияда жашап иштеген кыргызстандыктардын саны 1 миллиондон көп. Ал жактагы такси кызматтарында иштегендердин көбү кыргыз жарандары экени айтылып келет. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги 4-5 сентябрь күндөрү өлкөнүн тоолуу аймактарында сел жүрүшү мүмкүн деп билдирди. Ведомство туруксуз аба ырайына жана күтүлүп жаткан нөшөрлүү жаан-чачынга байланыштуу республиканын тоолуу жана тоо этектериндеги райондорунда сел жүрүшү мүмкүн экенин эскертти. Чыгарылышты ушундай кабарлар менен жыйынтыктайм, саламатта туруңуз.